Көрдүңүзбү очкини? Очким сынган жок. Сынды. Мен сындырган жокмун. Гала, баягы видеоңуз бар, уктуңузбу? Пожалуйста. Мен азыр үстүңүздөн жазам. Ким атыңыз? Пожалуйста, жаза бер. Ким атыңыз? Кимсиң сен? И мен жазбаймынбы? Мен атыңызды билбей, Сарча эже деп жазамбы? А, Сарча эже деп жаз. Давайте, кагаз бериңиз, мага дагы жазайын. Мен очкимди сындырып, мен «Иди нахуй, пошел нахуй, сучка» деп сөккөнүңөн бери жазам. Сөкпөйлүм мен сиздичи. Ой, блин, ушу чоң эле эже экен нахуй деп. Отуруп, отуруп алыңыз. Өзүңүз успокоить этип алыңыз. Отуруп алыңыз. Мен успокоить этпейм. Сиз мени успокоить этилген жериме көтөрдүңүзбү? Отуруп ал деп атам. Сиз бакырсаңызчы, мага Отуруп дух алыңыз. кошулат. Отуруп алыңыз. Уктуңузбу? Отур. Мага дух кошулат. Отур деп атам. Бас, отурчу. Мен отурбайм. Мен туруп сүйлөйм. Отур деп атам. Мен туруп сүйлөйм. Мен туруп сүйлөйм. Отур деп атам. Мен отурбайм. Мен отурбайм. Кыз, отур деп атам. Мен отурбайм. Отур. Мен отурбайм. Отур деп Мен отурбайм. Кайтадан фамилияңды айт. Сиз дагы фамилияңызды айт, сиз дагы фамилияңызды айтсаңыз, бул Сиз дагы айттык. бирге бир болуп жазасыз. Бая айттым, эмне, жаттай албадыңызбы? Жаттап калыш керек. Ака, сиз бул жерде вообще жоксуз да? Пожалуйста, мында кыйкырам мен. Кыйкырам. Надо будет кыйкырам. Кража менен түштүк. Эме кылабыз. Жазбайсызбы? Жазып алыпсыз го.